Туугандар, мойка сураган туугандарга карагылачы, мына фуристтердин мойкалары келди биздечи. Акция менен кылып, жакшы баага чыгарып туруп атат. Бул жерде бунун баасы бизде 28 600 эле, 26 000 кылып беребиз. Могул жерде карагылачы, 37 000 дегенде 35 000 кылып беребиз. 130 барга экөө тең, 2 киловатт, 2,5 киловатт мощность боюнча готовый, силерге шлангалары менен, комплект насадкалары менен болуп барат. Жети область доставкасы менен чыгарып беребиз. Андан кийин, туугандар, бизде мойка менен мотокоса эмес, баардык инструменттер бар. Болгону сезонго жарашалуу азыр мойка менен мотокоса болуп аткан. Эми мына болгаркаларды сатып баштадык. Дмакс фирмасынан, бренд Дмакс, мощность боюнча 6500 оборот, 230дук. Ал жерде регулировкалар менен, карачы, мынтип любой положение коюп ура бересиңер. Быстрый замена щеткасы менен, баасы 7000 сом. Кыргызстан, жети область доставка бар. Андан кийин андан мощныйраак, оригинал, сапаты жагынан вообще. Койдук мынакей, Дмакс фирмасынан. Мунун эмнесин айта кетсек, туугандар, обороту 6500. Анан эң жакшысы, туугандар, мынандай жатып же мынтип ооруп калсаңарчы, туугандар. Эмне болду? Байкап калдым да. Эмнени байкап калдың? Байкабай калдыңарбы? Кет. Тартып аласыңбы? Туугандар, мойка издеп аткандарга, качественный мойка, мага мощный керек дегендерге 22 000 сомго Дмакстын жаңы, оригинальный, сапаттуу европейский бренд. Бул жерде өзүнүн таблосу бар, бул жанып турат. Бул жерде полный көрсөтүп, автоматический мойка. Бияка бурайсыздар тумблерди, бул пистолетти койгонуңарда иштеп баштайт. Басканда курокту механический коесуңар, постоянный подача, токко сайдыңар, болду, кете берет. Комплектациясы готовый барат сиздерге, челектеги сууга саласыңар, иштей берет. Бул жерде төрт мойка сурап аткан туугандарга өтө күчтүүсү, фурага, грузовой, цементовоз, там любойуна кете турган мойка мынакей, туугандар, 22 000ге, удобствосу менен. Бул жерде режимдери менен, жаңы технология. Бул жерде таблосу бар. Бул жерде автоматический режим, механический режим бар. Автоматический коюп койсоңар, пистолет менен жуйсуңар басып өчүрүп. Механический койдуңар, токко сайдыңар, болду, автоматом сууну подача бере берет, беспрерывно иштеп берет сиздерге. Бул жерде полный тумблерлери бар бул жерде. Болот. Иштеген жакшы, биз 10 мыңга караганда иштетип көрүп айттым го. 7000 ушундай беле, напор ушундай эле эмес беле? Кайсыны кайтып атасыз? 7000. Жок, алар напору слабый болот баарынын анча эле. Алыстан дагы урат да булар. Тигилер жанына барып уруш керек болот. Муну алыстан турсаңыз, өйдөгө ургандар дагы жакшы. Эгерде издеп жүрсөңүздөр, кандай удобный, мына көргүлө, аркага асына турган двухтактный Xcord фирмасынан, жарымы трос, жарымы толковка, өтө ыңгайлуу. Бактардын ичинде иш кылганы, каптал жерлерге иш кылган, мына трос поворотко өтө жакшы жардам берет поворот. Ценасы боюнча байгасы канча сом бизде? 8600, доставка бекер. 8600 сом, еще доставка кылып беребиз. Кыргызстан боюнча жети область, кадам жайга 2 күндө жеткизебиз.